баштардан мурда ушул 1991-жылкы ушул Атабей, азыркы Атабейди кайрадан ачып, кайрадан көмүү процесси жөнүндө кыскача фильм бар. 12-миңдагы Болот Абдрахмановдун фильми. Ошону көрүп, андан кийин анан блогду баштайлар. Так, ну что надо? Переворачивай черепок. Вот где сюда сюда. Сейчас чище. Ну это точно был непростой свет. Точно как вышивает, там, дорогому там пишет, там или еще как. Там еще. Ты разворачивай, переверни. Вот на бумагу высыпать. Вот это. Положи быстрее. Вот это сектор. Да, вот это вот. В общем форму делать. Все, понятно. Свечки, таблички. Кабачок. Свечки давно выходили. Снимай. Ну-ка еще высыпай. Ну мы все так. Коробочка. Коробка спичек. Записку хотел оставить. Если взял, бутылек был, взял бутылек, понял записку, вот и Ясно. Ясно. Это уже хорошо.
так оставим? Нет, кладите, а. Hazır. Если что-то я сразу не буду. Я же понимаю, что надо только экспертам отдать. Так. Опять тоже следует. Вот сволочь. Культ. Ай. Это прокурор. Но все равно. Военный культ ай. Это евреи. Или немцы. Лоцманов, народный нарком внутренних дел Киргизской ССР утверждает. 38-й? Я. Да, 38-й. Год. 38-й год. Месяц, нет? А вот это что за фамилия? Вот на первом тоже не прочитали. Нет. Айтмат, если обвиняемый Айтмат, по-моему, еще одна Вот страница. это вот, прочитайте вот здесь. Вот это? Да. Обвиняемый Айтматов. Вот сейчас. Тарику. Порвал. Ничего. Все же вместе. Ничего. Сейчас. Вот. Айтматов. Тарику. Так, после дела номер 4418 по обвинению Айтматова Турикула преступление по статьей 58, часть 2, все части 2, 4, 7, 8 УК РСФСР. Вот, пожалуйста. И Айтматова Турикула мы нашли. Все, его. Все грехи его нашли. Бедный. Его Чингис ищет по всему Советскому Союзу. Он вот где. Я. Стоял, что там со свет трех станций. А он вот где Айтматов Тюрюков установлено. Обвиняемый Айтматов является выходцем из антисоветской Байеманапской среды 26 года, был завербован в социал-трудовую партию из вот это кем? Исакеевым, Баялы, работавшим в то время в Каракольском окружкоме ВКПБ. Айтматов был осведомлен Исакеевым и другими участниками организации проводимой контрреволюционной, террористической, шпионской, диверсионной, предательской, вредительской деятельности, так, социал-трудовой партии. Да, Туранской партии. И он разделял эти методы борьбы. По заданию Исакеева обвиняемый вербовал из среды антисоветски настроенных лиц новых участников организации за время с 1931 года по 1933 в городе Аше на шелкомотальной фабрике и национальном театре создал две контрреволюционные националистические группы, руководимые Абдуллаева и Рахманова, и руководил их подрывной и антисоветской деятельностью. Там же им были завербованы
в организацию Залаудинов Джапар, Джапарулов Исмаил, Орызбаев, Арыстан, Уразов, Малябаев, Исхаков, Хашим. Здесь сделать такое-то по указанию руководящего центра организации Кыргызской ССР СПК. Видеосъемка жөнүндө эки сөз айтып койсок, муну бизге Болот Абдрахманов ушул фильмдин авторлорунун бири ушул Атабеевди ачкан адам бизге уруксат берди. Буюрса эмки сессияда, жайкы сессияда, Ысыккөлдө болот өтчү сессияда Болот Абдрахмановду чакырып, сиздер менен жолуктурабыз, пландаштырып жатабыз. Эмне үчүн ушул суверендүүлүккө укук деген блокто Атабеевден баштады. Анткени бул ушул Атабеев азыркы биз айтып аткан жолдаштагы массовой репрессиянын курмандыктары 1990-жылы казылып баштап 1991-жылы 30 августта кайра көмүү процесси болгон. Ал биз эгемендүүлүк алганга бир күн калганда ушул бир символикалык дата деп дагы айтсак болот. Ушул бизде биринчи блокто дагы абдан эгемен жөнүндө көп сөз болду. Ошолордун арасында эгемендүүлүк бизге белек болуп эле келип калдыбы же биз эгемендүүлүк алганда кандайдыр бир өзүбүз жертва кылдыкпы деген суроо жаралды. Ошол себептен бүгүнкү биздин спикерлер ошол 1990-жылдардагы Кыргызстандагы демократиялык кыймыл деген чоң кыймыл болуп, ошол эгемендүүлүккө чыгышыбыз керек, азаттык алышыбыз керек деп алар ушул үркүн маселесин, кыргыз тил маселесин, ошол массалык репрессия болгон маселелерди көтөрүп чыккан кыргыздардын жаш студенттери болгон, ошолордун Кыргызстандагы демократиялык кыймылдын катышуучулары биздин арабызда. Спикер бул Эмилбек Каптагаев агай. Динара Иманова эже, ал дагы тарыхчы Динара Иманова. Жана Гүлзада Абдалиева эже. Гүлзада Абдалиева эже ошондой эле азыр тарыхчы, тарых илимдеринин кандидаты, ошол репрессия темаларын көп жылдардан бери изилдеп жүргөн окумуштуу. Биздин формат биринчи блокто эле ар бир спикерге 20 мүнөттөн убакыт берилет. Анан спикерлер сүйлөп бүткөндөн кийин суроо жооп иретинде дискуссияны улантабыз. Анда сөздү Эмилбек агайга берсек. Тарыхчылар сүйлөп. Арваңыздар, мен ушунча болуп, биздин өлкөнүн баары туш тарабынан келген жигердүү жаштар деп азыр айтышты. Азыр өзүңөр эле көрбөдүңөр, бул жерде могу 91-жылы ачылып кайра көмүлгөн Атабеевдеги 137 киши. Ошол 137 кишинин эми ар бири жөнөкөй эмес да. Бирок алардын арасында Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Розбеков, Төрөкул Айтматов сыяктуу ошол биздин мамлекеттин негизин салып түптөгөн адамдар. Анан бул жерде силер көңүл бурчу нерсе, ошол Жусуп Абдрахмановдун былтыр 120 жылдык болду. Ошо мамлекетти түптөп кыргыз эли өзүнчө болуш керек, өз алдынча мамлекет болуш керек деп баягы күрөшүп, талашып, тартышып жүргөн убакта ошондо 20 дагы бала болчу. 20 аны окугансыңар билесиңер. Мына ошол кезде ал жөн эле болгон жок да. Мына 22-жылы биринчи ошо Тоо областын Горно область деп түзүү боюнча биринчи курултай даярдалып аткан. Ушул июнь айынын башында биринчи, экинчи июндарда деп. Мына ошол кезде бул өзүбүзчө эле бөлүнөлү деген элдин баары эле колдогон эмес. Ошол кезде саясатчыларда ал кезде мындай болчу. Мына азыркы Баткен, негизинен Баткен, анан Ош областынын бир топ жерлери бул өзүнчө бул азыркы Тажикстан болуп калган областка тиешелүү болчу. Бул Жалал-Абад, Ош, Сырдария областы деп азыр Өзбекстан болуп калган Ош жака тиешелүү болчу. Талас, Чүй, Көл, Нарын болсо Жетису областы деп бул Казакстанга тиешелүү болчу. Эгерде ошол кезде ошол жаштар ошондой жигер менен күрөшпөгөндө Кыргызстан мына азыркы
ошол мына курд мамлекетинде же башка элдердей болуп биздин азыркы ээлеп турган жер 3 мамлекеттин ортосунда бөлүнүп калмак. Биягы Казакстан, ал кезде казактарды Кыргызский АССР деп түзүлгөн, Кыргыз АССР деп. Biz uşakka karab kalmakpız, bir tovuz Özbekistan'da, bir tovuz Tacikistan. Oşa mene egemendүү mamleket Katarı özünüzün jurt bolmoğu emes. Mına oşa kezde dele akıldalar çıkkanda aytkan, biz bir ele elimizde tilimiz bir bölünüp emne kılabız, çok ele yaşay veririz degende, oşol tarıkta mına tarık jejenerilet niyadelense dep, jana Kuday kulu baş bolganda, oşa 22-nji жылкы kurultayda katı çıkışkan. Oşonda mına Jusuf Abdurrahmanov Serdey jaş, ошондой жаш балдар жок өзүбүзгө болобуз деп ошол жерден жана бөлүнбөйбүз дегендер менен мушташып сабап чоң чатакчылык ошонун аркасында курултайды Москвага келгиси таркатып анан бул чатак чыгаргандар кимдер дегенде булар бүт Баймановдун балдары деп буларды саясаттан четтетип ошентип атып дагы бирок 24-жылга анан ошол эле Jusuf Abdurrahmanов, Абдыкерим Сыдыков, Шенер Аралбаевдардын дагы көп бирок негизинен ушул башында ушул үчөө turuşu menen ona öz alınca mamleket bulup oturabız. Hem hazır men bu tema emes, meni 90-91 жылкы egemenlik ошонун астындагы кырдаал жөнүндө айтып бер деп чакырышкан. Ал кезде эле жөнөкөй болгон эмес. Мен мына өзүм катышып, өзүм катышмак турсун, мындай күбө катары көрмөк турсун катышып, көп процесстерге түз таасир этип, көп процесстердин ичине аралашып жүргөн киши катары ошол кезде эле bir okuyalardan da kısa ele Sovetler bölgen. 1985-жылы ал кезде Sovetler Soyuzu Komünistik Partiyanın jetekçilik almaşkan, jetekçilikке Gorbachev kelgen. Mına ошо Gorbachev kelgenden keyin al жаңы саясат баштаган. Жаңы саясаттын негизинде айкындуулук, көп пикирдүүлүк, плюрализм, көп пикирдүүлүк деген урандарды тыштаганда анан коом аябай мындай буркан шаркан болуп кайнап кетти да. Анткени мурда айтылган жүргөн нерселерди айткыла, ачык айтып ак сүйлөгүлө, мурдагы кемчиликтерди көрсөткүлө деп ар бир жанагы жумушчу коллективдеринде жыйналыш болуп, кээ бир мурдагы чоңдорун, директор, начальниктерин тепкилешип, жумуштан кетиришип, анан саясат болду. Ар бир мекеме өзүнүн жетекчисин өзү шайлап алат дегенде ошо кайнап эле жатып калды мындайчы. Бирок ошол коомдун ичи кайнап аткан менен жалпы Советтер Союзу боюнча Советтер Союзунун конституциясында бир нерсе бар болчу. Бул коммунисттик партиянын жетектөөчү ролу деген 6-статья. Ошондо жазып турган Советтер Союзунда коммунисттик партия жетектөөчү ролго ээ, анын ордусунда алар жетектеп турат деген. Анан жалпы Советтер Союзунун аймагы боюнча күрөш башталды. Ушу жетекчилешүү, эми плюрализм болсо, көп пикирдүүлүк болсо, анан бир партия кантип жетектөөчү ролун деген конституциядан алып коюп, мындай жарандык коом, жалпы эл өзү эле баягы демократия жол менен өнүгүш керек деп чурулдап атты. Анан Прибалтика республикалары болсо чыкты. Биз Советтер Союзунун 15 союздук республикадан турчу да, билесиңер да. Прибалтикада Эстония, Латвия, Литва биздин укукту кеңейтип бергиле. Биз өзүбүздү өзүбүз башкарып өнүгөлү. Республикалык хоз расчет бергиле, экономикалык өз алдычалык бергиле деген ураа менен чыга баштады. Ошол убакта Прибалтикада улуттук тил ар бир республиканын өзүнүн тили, өзүндө мамлекеттик болсун деген маселе көтөрүлө баштады. Бул маселелерди ошол Украина, Грузия колдоп кетти. Анан ошондой буркан шаркан болуп атканда биздин республика жымжырт да ошол кездечи. Анан ат тагылып калды бизгечи, неизвестная республика деген. Белгисиз да, эмне болуп атат, тып-тынч. Кыргыздар ошондой эмес да, тынч да. Анан ошондо 87-жылы мен ошондо 30-да элем, академия, илимдер академиясында иштейбиз. Анан бизге намыска тие баштады. Биз кантип биз деле ошону талкуулап атабыз, бирок республикада Абсалат Масалевич биринчи секретарь эле Москва эмне дейт, анан мунун кереги жок деп эле республикада кыймыл жок болчу да. Анан биз ошого каршы чыктык. Эмне үчүн биз белгисиз республика болуш керек? Биз тетиги прибалттар, эстон, латыштар түшүнгөндү биз деле түшүнүп атабыз, грузиндер түшүнгөндү биз деле түшүнүп атабыз.
Бизге деле биздин Кыргызстанга ошондой эле укуктар керек. Биз деле өз алдынча козурашчу экономиканы өзүбүзчө өнүктүрүп кете алабыз. Аны ал кезде бир дайыр мындай бир элдин ичинде бир жомок сыяктуу айтылган нерсе болчу. Биз болгон этибизди, сүтүбүздү Москвага, Ленинградка берип, аларды багып өзүбүзгө эчтеке жок болот деген. Чын эле магазинде эчтеке жок болот. Бербейбиз, биз өзүбүз эле жеп, өзүбүз оокат кылабыз дегендер чыгып ошентип баягы биз да кичинеден кайнай баштадык да. Бул 87-жыл. Анан 88-жылы жанагы Компартиянын жетекчүсү ролун алып сал деген чоң дискуссияга аралашып кеттик. Анан ошентип баягы буркан чаккан болуп баратабыз да. Анан ошол учурда биздин Бишкекте бир чоң көйгөй бар болчу. Бул кыргыз улутундагы жарандардын, анча мен башкалардын квартира алыш маселеси. Это абдан чоң көйгөй болчу да. Квартира алыш үчүн пропискаң болуш керек. Прописка болуш үчүн шаарда жашашың керек. Шаарда жашаш үчүн квартира болуш керек. То есть тегеренесиңде квартираң жок болсо пропискаң жок, пропискаң жок болсо квартира бербейт. А ошол эле учурда завод завод Сүйөрүлдө аябай көп заводдор курулган ошол кезде. Ошонун баарына тең мына микрорайондордун баарын куруп, ошол кезде анан Кыргызстанда даяр жумушчу жок, кесиптер жок, слесарь жок, анан тиги жок деп анан абдан көп кишилер Россиядан келди да анан квартира берилип кетти да. Анан ага биз нааразыбыз. Эми бизде ошондой иштейт элек да бизге да бербейсиңер деп. Академиянын ичинде да ошондой болду. Бир чоң бир отделениялер түзүлүп, Новосибирскиден көп окумуштуу келди. Келер менен баарына квартира берди. Академияда 15-20 жыл, 30 жыл күтүп уже жаш окумуштуу эмес, абышка болуп калган кишилер квартирада очередте турушат да. Эми качан квартира? Ошондой шарттан бул чоң маселеге айланды. Жер, үй деген да. 89-жылдын башында ана мына кийинки убакта болгондой эле жаштар көтөрүлүп ана мына Бишкектин тегерегинде жер басып ала башталды. Буякта дагы басып отурат, буякта да басып отурат. Чоң тополоңго айланды. Анан ошондо биз да аралашып кеттик. Бир маселе чыкты. Бул ошага чейин Тбилисиде, Вильнюста ушундай тополоңдор чыкканда провокация кылып туруп аскер менен баскан. Аскер киргизген. Алматыда жакында эле көрдүңөрбү? Ошондой болгон да. Анан бизде да ошондой болуп кетет деген коркунуч болуп, аябай кооптонуп турганбыз. Ошондон улам анан көп кишилер мындай кайсы терс сүйлөшүүлөр башталды, жолугушуулар башталды. Бирок ачыгын айтыш керек, эми бул акыйкаттык. Ошол эле Компартиянын жетекчилигинде биздеги ошол эле өкмөттүн жанагы жетекчилигинде, укук коргоонун жетекчилигинде көп адамдар бул жерди талап кылуу, жерди алуу, үй салуу маселесин туура көрүшүп, мындай жан тартуу да болду да. Ошондон улам жанагындай күч менен басуу бизде болгон жок. Ошол эле мына жакында Түгөл Байсалковичтин юбилейин атабыз, ал киши колдоп чыкты. Эми өз жеринде туруп өзүлөрү жер ала албаса кыргыздар анан каяктан алат деген сөздөр чыкты. Ана ошого катар эле кыргыз тили мамлекеттик тил болсун деген маселе көтөрүлдү. Эми түшүнүп атасыңар да, ар бир маселе орчунду кандай кайнап атканын да. Анан ошо менен 89-жылы мен ал кезде Билимдер Академиясында комитет комсомол секретары болчумун. Мындай алганда партиянын жокери болчумун. Бирок ошол менин кабинетим, биздин комитет комсомол жана ошол неформалдуу да бейформал уюмдардын бир штабына айланды да. Ошол жерде бүт жер басып алгандын баары бизде болгондун баары ошо тегеренип калды. Эми ал кезде ошол жана бейформал уюмдар деген пайда боло баштаган жана шайлоочулар, клуб избирателей, мемориал, ана жаштарчылардын коому, мына Тынчтык Чоро деген, мына ошолор ошол кезде пайда боло баштаган, ана ар бир ана студенттик кыймылдар пайда боло баштады. Мына биздин эле университетте замандаш студенттин клубу деп, алар дагы чогулуп эле студенттер силерде да чогулуп сүйлөшкөн эле жанагы маселелер, талкуулаган эле жанагы маселелер. Мына ушундай шартта 89-жылы могу жер басып алуунун шары менен Ашар кыймылы түзүлдү. Ашар кыймылынын биринчи уюштуруу курултайында мен төрагалык кылгам, уюшуп. Анан Ашар бир ушу Кыргызстандагы бир саясий кыймылдын очогу сыяктуу болуп калды да ошондо. Ошол кездеги мына 90-91-жылдагы Ашардын демилгесин азыр эле өзүңөр көргөндөр 16-жылда эскерүү болгон ушул жерден баштап, Сокулуктан баштап Караколго чейин жөө жүрүштөр уюшулган, бuyagы Нарынга чейин жөө барган, мына элдин ичинде баягы элди ойготуу, элге бир мындай бир ушу саясий коомдук маселелер боюнча талкууларга жем таштоо дегендей көп кыймылдар башталды да. Мына ошол кезде мындай
эгерде теориялык жагынан алганда биз мени анан мен сыяктуу бир топ биздин балдарды мында астыга түрткөнү балдар кыздар жаштарды бул биз талашып аттык компартиядан дагы баарынан өзүбүздүн комсомолдон дагы Горбачев плюрализм деп атат көп пикирдүүлүк көп партия болбосо болбойт бир партия болсо бир эле пикирде анын үстүнө компартияда тиги аркы кылымдын башында чечим кабыл алып коюшкан партиянын ичинде фракциялык ишкерликке тыюу салынат деген партиянын ичинде бир эле пикир анан партиянын ички демократиясынын өзөгү демократиялык централизм деген болчу аны билбей калган жок азыр айтылат ал озеки көпчүлүктүн азчылыкка баш ийиш көпчүлүк кандай чыкса азчылык ошого баш ийиш керек деген демократиялык коомдо андай эмес да азчылыктын да пикири бар да көпчүлүк чечти ал жасай берсин бирок ошо жасап аткан нерсеге карата өзүнүн оюн андай кылбай башкача кылса боло турганды азчылыкты айтып элге чыгып айтып сылдаганга укугу болуш керек да мына ушул жагынан алганда жанагы ошол кездеги саясий дискуссиялардын саясий жолугушуулардын өңүтү ушул жака кетти 89-жылы ашар түзүлдү анан бир чоң курулуш окуя бул жана бул силерге эметкенде мага берген күн тартибинде жүрөт 90-жылкы Кыргызстан демократиялык кыймылынын түзүлүшү биз 88-ден баштап ошо компартияга альтернативдүү болгон бир саясий күч түзүү жөнүндө аябай катуу киришип чуркап аракет кылып жүрдүк ошондо 89-жылы мындай аракеттер же ойлор бизде эле эмес болчу бул көп жерде болчу биз сүйлөшкөндө мына кинематографисттер союзунда Төлөн Ушакеев, Синоnkul Чокморов, Марва Ажиев ушул сыяктуу азыр көрүнүктүү ошол кездеги кишилер да биздин кыргыздын сыймыктары болгон ошол жакта отурушчу биз алар менен да жолугуп турчубуз алар өзүнчө сүйлөшүп атышат жазуучулар союзуна барсак айтматов Москва жакта болуп келчү эмес мына Бекстан Жакиев Казат Акматовдор Төлөн Касымбековдор алар да кыргыздын залкалы аякта өзүнчө күбүлдөшүп атат аякка барып жолукчубуз анан баардык жерде эле мына биз айтып эле аттык бир ушу компартияга альтернатива боло тургандай ошо менен жөөлөшүп тирешип талаша тургандай саясий күч түзөлүү ошого баштап берсеңер мынакей азыр Бишкектин тегерегинде жер басып отургандардын эле миңдеген жаштар турат мындай баягы социалдык база түзүлүп калды биз эми силер башына туруп берсеңер биз жиреп кетебиз бүт өлкө боюнча даяр бир демократиялык багытта бир катуу кыймыл болот эле дегенге мындай катуу киришип калдык да анан бирок Төлөн Ушакеевдер айтышты эми силер өзүңөрчө биз өзүнчө бир эле багытта баратабыз дагы карайлы деп кетенчиктеп коюшту убагында Түгөл Байсалбековичтин үйүнө да барганбыз барып ал киши менен чай ичип отуруп ал кишини дагы айтканбыз эми сиз аттын качкасында Кыргызстанда эки болсо жалгыз Түгөл Байсалбеков болчу да инсан катары өзүнүн абийирине каршы сүйлөбөгөн абийирине каршы иш кылбаган бирөөгө жагынбаган бирөөнү боштоп сүйлөбөгөн инсан катары мына Түгөл Байсалбеков да өзү баягы кандай жүрсө ошондой жүрүп өтүп кетти ал киши мына ошону айтып биз сиз башына турсаңыз эл ээрчийт жанагы экран жабылып компартиядан коркуп жүргөндөр дагы ээрчийт сизге ишенет деп барсак ал киши ооруп атам күнүнө 2 саат туруп иштейм жашыраак болсом барат элем ишиңер да айтканыңар дагы максатыңар да туура деп анан батасын берди бизге мына ошо менен дагы астыга жылдык да анан 90-жылы чынында кырдаал ошондой түзүлүп калды мына ошол тарыхчылар да аны айтат болуш керек ошол кездеги мына Ашар башка көп уюмдар ошол эле Мемориал жазуучулар союзу клуб избирателей жаш тарыхчылар бүт ошол кездеги болгондун баары биригип анан Кыргызстан демократиялык кыймылы түзүлгөн бул 90-жылдын 26-майында түзүлгөн мына ошол жерде ошол кыймылдын түзүлүшү менен бул Кыргызстанда бир саясий маанай өзгөргөндөй болду саясий процесстерге бир жаңылык киргендей болуп мына эмгиче Кыргызстан демократиялык кыймылы анын тарыхы мындай көп талкууланып көп айтылып жатат бирок эми майда түзүлгөнү менен октябрда Аскар Акаевич президент болуп шайланып калып мына демократия жеңди буюрса мындан ары баары ойлогондой өнүгөт ойлогондой кетет өзгөчөлөнүп эле бир партия болуштун кереги жок го дегендей компартияда жоюлуп кетти мына ошондой шарт менен бул кыймыл Кыргызстан демократиялык кыймылы чынын айтканда өзүнүн баягы логикалык
işinin ayarına şeyin jete algan жоқ, өнүп өсүп кете алган жоқ. 93-жылы негизинен бул фенолдун тандыры чечилип бүттү да. Бирок кийин деле мындай деп улап жүрүшөт, бирок эми ал кыймыл ошол кездеги түзүлгөн жигери менен, ошол кезде түзүлгөн ички ой максаты менен 93-жылы мындай негизинен тарап кеткен. Эми мен айтайын деген бул эгемендүүлүк чынын айтканда бизге мындай катуу күрөш, кан төгүү менен келген жок, мындай ошол учурда 91-жылы. Бирок силер бир нерсени эске алышыңар керек, мына азыр эле көрсөткөн ошо 30-20 жылдардагы биздин мына улуу муундардан төгүлгөн каны, кыйылган жаны, ошол эле 1916-жыл боштондук күрөш, мына ошондогу мына бир эсеп менен 250 миң, бир эсеп менен 150 миң деп атат, 250, кээ бирөө 350 миң, 400 миңге чыгарып атат. Где-то ошонун ортосун алсак да 200-250 миң кишинин жөнү эле ошол кыргынга учурап жок болуп кеткени. Мына мунун баары тең мына бүгүнкү келаткан эгемендүүлүккө негиз болгон, ошого пайдалуу болгон да. Анан мындай эң негизгиси мен кошумчалап кетелим. Бүгүн оюма келип туруп эле жанагы Facebookка жаздым эле, кайдыгерлик деген бар да. Мен негизи ушул оюма келди да. Көп эле кишилер айтат да, мен саясат менен ишим жок, саясатка аралашпайм деген сөздү көп айтышат. Көбүндө мындай көп деле маани берчү, мен деле маани берчү эмесмин, бирок негизинен алганда кандай кишилер айтат деп ойлондум да мен. Эмне үчүн саясат менен, саясатта болуп аткан же коомдо болуп аткан, саясатта деген коомдогу нерсе да, коомдо болуп аткан окуяларга, процесстерге эмнеге иши жок, эмнеге аралашпайт, эмнеге кызыкпайт же болбосо эмнеге ошого бир пикирин айтпайт десе, көрсө кишилердин өзүнүн önүндө ошол колдун өзүндө баш ийүүчүлүк, моюн сунуучулук бар. Эмне болсо макул, кандай болсо макул, ишыгылып эле жанын курсагын койсо болду дегендей го. Бирок мына сөздүн түз маанисин алганда эркин демократиялык коомдо ар бир жарандын жигердүүлүгү маанилүү, ар бир жарандын пикири маанилүү, ар бир жарандын ошого кошо катышуусу, процесстин ичинде жүргөнү маанилүү. Анткени бул эркин демократиялык коом ошо жарандардын коому да, ошо эркин жарандардын коому, ошолордун кошулуусу менен, ошолордун биригүүсү менен өнүгөт. Анан акыркы жылдары шайлоолордо, мына акыркы президенттик шайлоо былтыр 32% киши катышты. Мунун өзү биз үчүн жаман көрүнүш да. Анткени шайлоодо эч ким чектеген жок. Кел кааганыңа добуш бер. Мына ошондой шартта элдин көбү шайлоого келбей атканын өзү бул жарандык коомдун өнүгүшүнө, демократиянын өнүгүшүнө, ошо демократиялык маанайдын өнүгүшүнө абдан чоң кедерги. Абдан чоң кедерги да. Gel, эгерде эми жактырбасаң кел да баарына каршы добуш бер. Же болбосо жаккан кишиге бер. Такыр келбей коюш деген бул ошо баргандар эмне чечсе ошого макул дейт. Бирок ошо баргандар эмнеге чечти дегенде анан жана добуш сатуу деген маселе чыгып атпайбы? Анткени акча алган киши сөз барат. Туура? Акча алган киши барбай калды. Демек акча алгандардын, добушун саткандардын пикири менен, ошолордун каалоосу менен мамлекет түзүлүп, мамлекеттик бийлик түзүлүп, ошолордун каалоосу менен анан баарыбыз бир жакка кетип баратабыз. Андай болбош керек. Баарыбыздын чогуу каалообуз менен барышыбыз керек. Биз ойлоп атам, мына жерде 50 киши отурсак, ошо 50-нин 15-и барып чечсе, калганыбыз ичип баратпайбызбы? Же ичпесек да айла жок баратасың. Андай болбойт. Ошон үчүн бул демократиялык коомдо жеке жигер, жеке активдүүлүк, анан ошо ар бир адамдын жеке катышуусу. Пикирин катышуу деген эми кол менен иштесең болот, бутуң менен пикириңди айтсаң болот, сөзсүз эле митингде же башка жакта жүрүү эмес. Сөзсүз түрдө өзүңдүн пикириңди ачык айтып, ачык коллективде болобу, класста болобу, студенттик группада болобу, университетте болобу айтканыңда, вот ошонун өзү кошо катышуу. Мен ошол айтайын деген бүгүн. Бул эгемендүүлүктүн баркын, баасын, алардын салмагын сезүү дагы алды да. Эми бул ошон үчүн жаштар силер көбүрөөк ойлонсоңор да, анткени ошол мен Жусуп Абдрахмановду көп айтам. Мына ошол 20. Эми меними деле 4 класс, начальный классты Сазанов азыр Анани айылында окугам. Орус тузем баштапкы. Анан кийин Караколдогу орто гимназия, техникум сыяктуу. Орто гимназиядан 2 жыл окуган болду. Билими да, алган билим. Бирок мына күндөлүгүн окусаңар, орусча жазганы, катасы жок, оюн так айтканы, маселелерди түшүнгөнү жана сүйлөгөнү,
жана денигинде жазганда деле көрүнөт эми маселени кандай түшүнүп атат, мамлекеттин келечеги, коомдун келечеги, мамлекеттик түзүм, мамлекеттик өнүгүүнү кандай түшүнүп атат дегени боюнча азыркы 4-5 диплом бар дегенден түбөлгөйдө болуп атат. Ошон үчүн кааларым баарыңарга эң биринчи аманчылык ар бериңер экен. Жаштык жигит кайдыгер болбогу. Суроо жок да. Формат ушундай азыр бул эме башка спикерлер сүйлөп бүткөндөн кийин баардыгына бир суроо. Мен отура берейин, жакка барайын. Жок, ошол жакка. Кийинки сөздү ошол Эйгил агай айтып кеткен Кыргызстандагы демократиялык кыймылдын арасындагы студенттик кыймылдардын активдүү мүчөсү Динара Иманова эжеге берилет. Динара эже өзү тарыхчы. Азыр презентацияны баштайбыз. Саламатсыздарбы? Мен 1986-91 жылдары азыркы Жусуп Баласагым атындагы университетте бар. Ошол жерде Кыргыз мамлекеттик университетинин тарых факультетинде окуганда, биз азыр чогуу окуганбыз, тарыхчыбыз да. Ошол учур агай азыр аябай жакшы айтып кетпеди. Кайра куруу доор болгондо коом кыймылдай баштаган, демократиялык түзүлүштөр башталган, ошол муунга туш келдик да бизчи. Ошол учурдачы анан эң биринчи мен агай абдан жакшы ошол учурга доорго аныктама берип кетти. Мен өзүм эсимде калган студенттик жылдардагы эсимде калган окуяларды айтып берейин. 1989 жыл эң биринчи биздин тарых факультетинде аябай жакшы прогрессивдүү тарыхчылар иштеген да, бизге да сабак берип калышты. Азыр баарыңар билип болушуна керек, тарыхчы болсоңор профессор Тынчтыкбек Чоротбегин, анан Кыяс Мырзакасым, Мокеев деген агай окуткан да, биздичи, анан Асакан, ушул агайларда биз ошолордон билим алдык да. Анан Кыяс агай менен Чоротбегин агай ошол учурда Кыргызстанда эң алгачкы жолу бейөкмөт уюм түздү, Кыргызстан жаш тарыхчылар жамааты деп. Анткени ошол учурда билесиңер, совет учурунда биз 1-2 курстан жалаң эле марксизм, ленинизм деп китепканага барып элечи, ошолорду көчүрүп конспект кыла берчүбүз да. Кыргыз тарыхы деген сабак кафедра бар болчу, бирок аябай аз окутчу да. Мисалы үчүн кийинчерээк окуйбуз, 16-жылдагы менен репрессия кайда, кыргыз элинин келип чыгышы, эмисе кыргыздар боюнча биз кийинчерээк окудук да. Анан ошол мугалимдер эме түзүштү, жаш тарыхчылар жамаатын. Анан ошондо билесиңер, бүт союздук республикалардын баарында биринчи тил орус тили эмес беле, Кыргызстанда деле ошондой орусташтык саясат жүргөн ошол учурда элечи аябай эле. Анан биздин факультетте Аттокуров, анан Үсенбеков деген аябай мугалим бар, жана Кыргыздын Санжырасы, Караев деген агай эмесе кыргыздар була кыргыздар, кийин көчүп келген деп ушундай айта баштаганда партияга ал учурдагы жаратчы эмес да. Анан ошолордун бир аз куугунтуктасынан кийин бул жаш тарыхчылар прогрессивдүү илимпоздор, жана Тынчтыкбек агай, Кыяс агай сыяктуу жаш тарыхчылар жамааты деген азыр Кыргыз тарыхчылар ассоциациясы деп да, международный түзүлдү, ошону түзүшкөн. Ошондо эң биринчи жолу Кыргызстанда Фрунзе шаарында Бишкек деп наамында алып болчубуз. Фрунзе шаарында биздин тарыхчылар биз менен чогулган азыр Аслан Койчиев, Коомдук ишмер Алмаз Кулматов чогулганбызда, чогуу бир группада болчубуз. Ошолор синхрондуу перевод кылып кыргызча орусча ушундай башташканда, андан кийин 1990-жылы 1-майда ал учурда коммунисттик партия эмеси совет учуру болчу да, суверенитет ала элекпиз. 1-майда биз постоянно дайыма 1-майда жана эмгекчилердин эл аралык майрамы деп парад кылып өтчүбүз. 9-майда өтүшпайбы, 1-майда ошентип өтчүбүз да. 1990-жылы эң биринчи жолу Кыргызстандын тарыхында Фрунзеде коммунисттерге альтернативдүү демонстрацияга катышканбыз да. Анан ал демонстрациядан эме рух желектерди көтөрүп өткөнбүз. Жашасын демократия. Анан ошол учурда Прибалтикада бир аз окуялар болуп аткан. Прибалтикага эркиндик, анан Кыргызстанга эркиндик деген плакаттарды алып өткөнбүз. Ошондо президиумда турушат да, жана Масалиев партия күчүндө болчу, алар да карап эле бизге уруксат беришкен да, эмчи өттүк жашынакай деп. Анан экинчи жолу
митинг ошол эле жылдын 1990 жылы 25-26 январда бул азыр ак үйдүн астында. Ошол учурда армян, Азербайджан бир аз конфликт болуп ортосунда, анан ушундай бир имиш тараганда Кыргызстангачы ошол жактан качкан армяндарга Бишкектин четинде жер берип атты депчи. Ушуга нааразы болгон жаштар, анан биз да бар студенттер да келип, ак үйдүн алдында 23-26-сында уруксаатсыз митинг өткөрүлгөн. Ошого катышканбыз. Ал учурда деген партия күчүндө аябай мындай система күчтүү болчу да, бирок ошого копкой келип биздин студенттер эч кимди эле мажбурлаган эмес, бизди митингге баргылар деди. Бирок ошол учурда ага чейин сиз айткандай баягы биз көп немеге барчубуз да, акын жазуучулардын кечесине, автордук кечелерге, анан бизде деген тарых факультети жана филология, журналистика факультети менен аябай жакшы ынтымактуу болчубуз да, бирибизге барып келип турушчубуз. Анан биздин университеттин чоң залында азыркы бала саныбызда неме бар болот эле да, акындардын кечеси. Түгөлбай Сыдыкбеков, анан Касымбеков, ошолорду өзүмдүн көзүмдө көрүп калдык да. Алар келип биздин улуттук мындай аң сезимибизди ойготкондо аябай сонун бир кечелер болот эле да. Анан ошол учурда журналистикада окуган активдүү студенттер бизге ыр окуп берчү, өзүлөрү ыр жазышчу. Мисалы үчүн Мендебаев, Барчынбек деген, Жапаров деген аябай активдүү студенттер бар болчу да. Анан ошол биздин улуттук аң сезимибиздин ошол учурда ойгонушуна маданият ишмерлери да аябай көп салым кошкон да. Ошол учурда биз дайыма театрга барчубуз. Силер Кыргыз драма театрына барасыңар да, азыр жакшы эме болуп атат. Биз ошол учурдагы студенттерчи театрда, опера, балетте болгон бир да премьераны калтырчу эмеспиз. Постоянно барчубуз. Айтматовдун ошол учурда драмалары коючу, Сыдыкбековдун, Касманбековдун, анан театрларда эле жүрчүбүз да. Анан китепканага көп барчубуз. Силер китепканага барасыңарбы? Азыр жана Алтылосмон биздин учурда Ленинка деп койчубуз да. Ленин китепканасынан эртеден кечке чейин саат 10го чейин иштечү кечки. Ал учурда билесиңер, мындай YouTube эме жок, Google жок, телефон жок, жалаң эле ушундайларда өтүптүр да. Биздин студенттик учурубуз театрга барчубуз, коомдук нерселерди, анан акын жазуучулардын автордук кечеси болчу да, ошого чуркап барчубыз. Филармонияда жүрчүбүз. Постоянно филармонияга барчубыз, драмтеатрга барчубыз, опера, балетке барчубыз. Ошентип маданияттын ишмерлери менен интеллигенция биздин коомдук аң сезимибизди аябай өнүктүрүүгө салым кошкон да. Ошентип студенттер мындай аябай эме болуп калып, тайманбас болчубуз да ошол учурда студенттерчи. Анан ошон үчүн жанагындай улуттук аң сезим дагы өнүгөт экен, митингтерге эч коркпой эле тайманбастан чыкчубуз. Бирөөлөр кыйначу эмес бизди чык депчи. Анан 1990-жылда 1-май демонстрациясына катыштык, 26 майдагы демонстрацияга катыштык. Андан кийин неме болду? 1990 жылы 22 октябрдан 27-сине чейин Кыргызстанда ошол Союз учурунда эң биринчи мындай ачкачылык акциясы болгон. Ошого катышканбыз да, бирок ага чейин мондай бизде неме болду да. Кыргызстан демократиялык партиясына үндөш, ошонун ой пикирин менен таламдаш болгон Майдан деген эркин газета чыккан. Бул независимый газет болуп, эркин гезиттер. Ушул жерге ар кандай макалалар чыгып турчу. Ошо Кыргызстан демократиялык партиясынын эң биринчи төрагалары билесиңер, Топчубек Тургуналиев, Казат Акматов жана Чапар Жекшеев. Демонстрацияга чыкчубуз, омондор аркада турчу, демонстрацияга чыгып. Бирок агай өзү жакшы айтып кетти, ошол учурда жана Казакстандагы да болгондордой жаштарды кылым туктап кан төгүү деген болгон жок да. Анткени ошол учурдагы парламенттин арасында демократиялык принциптерди колдогон 114 легендарлуу депутат бар болчу. Азыр тарыхта окутасыңар, легендарлуу парламент деп. Ошолордун ичинде да 114-тун ичинде демократтарды колдогон, прогрессив идеяларды колдогон абдан алдыңкы көз караштагы адамдар болгон да. Анан мондайда жүрчүбүз биз мына бул жерде ачкачылык учурундагы демонстрацияны тартылган студенттер эркин гезит биринчи жолу 1991-жылы 9-февралда чыккан, биринчи саны. Анда биринчи санына Тургуналиев, Казат Акматовдун макалалары, анан дагы Чоротейин Тынчтыкбектин Киев сабактары деген макаласы чыккан. Анткени ал ага чейин Киевге барып, ошол жакта болгон
алардын майданда да болгон демонстрацияларды көрүп келип ошол боюнча макала жазганда 9-февралда биринчи жолу чыккан эркин гезит бул. Анан могу жанагы Бишкек Фрунзедечи ошол учурда биз окуп жүргөндө шаардын основной калкын башка улуттар түзгөн. 14% кыргыздар болчу ошол учурда. Анан көпчүлүгү ошонун 9% студенттер. Жумушчулар жанагы айткандай пропискасы жок, үй жайы жок да. А студенттер эмне жатаканаларда көпчүлүгү тууган туушкандыктарда жашайт. Анан ошондо ашар кыймылы түзгөн жанагы кыргыз жаштарынын үй албай жүргөн социалдык проблемаларын чечиш үчүн деп ашар анан Асаба улуттук кайра жаралуу партиясы түзүлгөн. Ошолорго да митингдерине көп активдүү катыштым мен өзүм. Анан ошол учурда Майдандын демеси мисалы үчүн эмне апа эмне үчүн биз жаман үйдө жашайбыз дейт. Илаба болом бир күндө биздин өз түндүгүбүз болот дейт. Бул аябай социалдык проблема болчу Фрунзе шаарындачы. Анан Ашар Асаба улуттук партиясында жетектеп атып, жана митинг, демонстрация улам чыгып атып, ушул маселе жер алуу жана басып алды деп айтышат го, бирок басып алган жок да, жаштар өзүбүздүн жерибизге эле бардык да, эме салабыз деп. Анан өкмөт туура кабыл алып жер берилди. Азыр бүт конуштар ошол жерде жашашат, көп жалаң кыргыз жаштар болчу ошол жерде. Андан кийинки проблемаларда мына могу 22-синен 27 октябрга чейин 1993 жылы Кыргызстанда өткөн алгачкы акция, ачкачылык акциясына биз катышканбыз. Тарых факультетинин журналистиканын филфактын студенттери аябай активдүү болчубуз. Мен катышып калган себебим мына Гүлзада экөөбүз группадагы кыздардын баары барганбыз. Тынчтыкбек Чоро деген агай бир күнү карасак эле жана филармониянын алдында бул жерге неме повязка тагынып алыпчы ачкачылык жарыялайын деп ошол жерде турат да 2 күндүк. Анан биз барып агайды аябай эмнетебиз да баягы ойлонгон сезimiz барып анын жанында бирок сүйлөгөнгө уруксат беришкенбиш. Алар жөн оозун жаабындай неме да сүйлөбөйт ачкачылыкка чыккандарчы. Аны жактап жанында жүрөбүз да колдопчу. Анан 2-3 күндөн кийин аны Майдан жакка кетишти. Азыркы Ак үйдүн жанына келип, палатка тигип, ошол жерде канча киши, эң биринчи баштаганда 9 киши го 7 күн суу эле ичип ачкачылык акциясына чыгышкан. Анан биз дагы ошол жерде колдоп, күндө келип эртең менен жатаканадан чыгып алып, келип кечинде кайра кетчүбүз. Колдогонбузда ошол жердеги демократиялык кыймылды баштоочуларды колдогондор, ошол учурдагы биздин Бишкектеги студенттер анан жаштар болгонда социалдык базасы. Ошол жерде колдодук. Анан мына бул билесиңер, могу Таалдык Эгембердиев билесиңер да, улуттук этнокомплекс түзгөн. Ошол учурда ачкачылыкка да катышкан ал дагы ЧКДКнын идеологиялык немеси болчу, кеңешчиси болчу да. Анан биз ачкачылыкка чыкканда 27-синде как раз неме болду. Ичинде сессияда депутаттар президенттик шайлоого добуш берип, анан Акаев жеңип чыкты. Анан кечинде биз эшикте турабыз да, жана ачкачылык Ак үйдүн жанында тепкичтерде отурабыз да, күтүп ким чыгат деп. Ичинде депутаттар президенттик шайлоо болуп атат. Анан Акаев эшикке чыгып бизге салам берип, ошол жерде биз менен учурашып, биз гүл бердик. Анан Топчуек Турналиев калпак кийгизди. Анан ошол жерде биз менчү эми бүттү, токтот кылам да акцияны, мен мындай бүт бардык талаптарыңарга иштейбиз мындан кийин чогуу деп. Анан эртеси күнү анан токтотушкан да, ошондо анан биз биринчи президентти көрүп калдык, эгемендүүлүктүн биринчи президенти Аскар Акаев. Анан биз Аскар Акаевди жакшы жактарын дагы айта жүрүшүбүз керек. Анткени ошол учурда Союз өзүнүн немесинде болчу, таркай элек болчу 15 республика. 1990-жылдын 15 декабрында президент болгондон кийин Кыргызстандын суверендүүлүгү деген декларацияны кабыл алды. Орто Азиядан биринчи жолу. Андан кийин 31 азыр биз майрамда атпайбызбы? 30 жылды болду эгемендүүлүктүн. Ал 31 августта 91 жылы жарыяладык. Анан дагы кош болуңуздар да атасы бул жерде. Анан Майданда ушундай нерселер жакшы биздин эмебизде оёткон чыгып турчу да. Андан кийин бар бекен да.
Анан тил тагдыры дагы аябай эме болчу. Башында эле көрбөйсүңөр, ошондо эле келечек үчүн латын алфавити зарыл деп. Ошондо эле макалалар жазылган да ушул газетагачы. Бул газетанын немесинде биринчи Алым Токтомушев редактор болуп жүрдү. Андан кийин ага жардамчы андан Бакытбек Орунбеков деген азыр аябай BBC-де иштеп жүрүп журналист. Азаттыкта биз менен Кубат Чекиров Филфакта биз менен келип BBC-де иштеп аябай активдүү болушту. Алар Барчынбек Бугунбаев деген бар эле бизге келип эле ыр окуп, автордук кечелерди кылып, анан жана самиздат деген бар. Бирибизге беришип жашыруучу жана архипелаг Солженицынчы кулак дегенди чоңойтуп эме кылып келип бирибизге окуп ушундай көп активдүү студенттер бар болчу. Ошол азыр Койчиев Арслан атам атак жазуучу болду. Алмаз Кулматов коомдук ишмер. Койчиев Арслан президенттин кеңешчиси болду, президенттин Койчиев Арслан. Ошол учурда эле тил маселеси бар болчу. Анан дагы эмне эсимде калды, ошол учурда аябай активдүү болчубуз. Негизи тайманбаса экенбиз да. Ошол учурда мен азыр ойлопчу таң калам да, кандай жигердүү эме менен чыгыптырбыз. Анткени ага айтып кеткендей, бизди ошондой семизибизди тарбиялап, маданият ишмерлери, интеллигенция, илимпоздор жаначы ушулар дагы неметкен экен да, мындай биздин ойгонушубузга таасир берет экен. Ошон үчүн агай туура айтты да, ар бирибизчи азыркы болуп жаткан процесстерге ушунчалык өзүбүздүн пикирибизди мындай алдыда жүргөн алдыңкы прогрессивдүү пикирдеги адамдар менен көпүрөөк маектешип, көбүрөөк кеңеш сурап алсак, биздин эмебиз дагы жакшы болот деп ойлойм. Өнүгүү жолубуз жана мен акырында айтарым ошол 90-жылдарда 85-тен 91-жылга чейин биз эгемендүүлүк алганга чейинки эгемендүүлүк күрөш болду да. Бул дагы чейин кан төгүлбөсө да баары күрөш болчу. Ошого Кыргызстанда ошол учурда Фрунзе шаарында окуган студенттер жана кыргыз жаштарынын ролу абдан чоң. Аябай жакшы салым кошушкан. Ушуну айтмакчымын. Анан Динареже чоң рахмат. Азыркы кийинки сөздө биз тарых илимдеринин кандидаты Гүлзада Абдалиева эжеге берели. Гүлзада эже азыр Үркүн жөнүндө да абдан көп сөздөр болуп кетти. Үркүн темасын изилдеп келет. Арабаев атындагы университетте сабак берет, тарых илиминин кандидаты. Рахмат, урматтуу бүгүнкү академиянын окуучулары. Мен абдан кубанычтамын. Бүгүн эң бир маанилүү маселе козголуп жатат. Ушу эркиндикке биз кандай умтулдук, ушу кандай этаптарды басып өттүк. Тарыхчы катары мына мен айтып өтсөм да, Гүлзат айтты, мына өмүргөчү жөнүндө Динара дагы айтпай кетти. Ошол жылдары биздин студенттик күндөрүбүз, мен ушу сиздерди көрүп, өзүм ошол мезгилди эстеп атам да. Анткени биздин жаштыгыбыз ушул студенттик күндөрүбүз 1986 жылдан 91 жылга туура келди да. Биз агай жакшы айтып өттү. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, кээ бирлер айтат, саясатта эмесмин деп атат депчи. Бирок ал туура эмес. Бирок биз ошол мезгилде, биз ошол саясаттын саясий коомдогу чөйрө абал бизди ошол эки активдүүлүккө, биз өзүбүздүн оюбузду эркин айтканга үндөгөн экен да. Мына ошол кезден баштап мына 1916 жылдагы көтөрүлүш жөнүндө деги эле тарых беттеринде чагылдырылчу эмес да. Биз эми тарых факультетинин студенттери катары биз Динара экөөбүз ушул эки биздин атайын курстарды өтчүбүз. Ошол курста биз Кыргызстан тарыхына кирип калганыбыз дагы бир чоң бизге бир чоң бир түрткү берди да. Биз ошол курста Кыргызстан тарыхын басып өткөн жолун мына ошол окуй баштадык. Андан биз эле ошол 1916 жылы Кыргыз элинин тарыхындагы эң трагедиялуу баскычтардын бири 1916 жылдагы көтөрүлүш. Мына ошол эки көтөрүлүштү жазган тарыхчы агайыбыз Кушпак Усенбаев деген агай болгон да. Мен ушул эки эркиндүүлүктүн карай айтканда мен башынан баштап айтсам да, мына сиздер көрдүңүздөр, чоңташтагы репрессияны көрдүңүздөр. Бул эркиндикке биз айрым адамдар айтышат бүгүнкү күндө биз жөн эле эркиндикке жетип калдык деп. Эгерде тарыхтын барактарына карай турган болсок, андай болгон жок. Мына 1916 жылдагы көтөрүлүш деп атабыз, анын негизинде Кытайга качуу.
ага айтып өттү 160-тан 200.000 чейин. Айрым булактар боюнча, кээ бир булактарда болсо, мисалы 300.000 жеткирип атат, бирок негизи мен тарыхчыга туура эмес деп эсептейм. Эгерде биз демографияны карасак, ошо 160-тан 200.000 чейин кишини алып болгон да. Анан бул маалымат боюнча 42,6 түндүк жергесинин элдери кыргынга учураган. Ошондой эле так маалыматтар боюнча 4000дей кыз ошол Кытай жергесинде бир табак унга же болбосо кичинекей талканга сатылган. Ошол Кушбак агайдын эсептөөлөрү боюнча ошол 4000. Муну менен эмнени айткым келет? Бул биздин эркиндиккө болгон, мына ошол эки Россия империясынын мезгилинде эле башталгандыгын көрөбүз. Мына ошол эки Россия империясында эркиндикти сүйгөн эл мына ошондой эле эмнеге чыгып атышат, көтөрүлүшкө чыгып өзүнүн пикирин билдирип атышат. Эгерде Совет дооруна келе турган болсок, 1916-жылы эле ошол Исак Шайбеков, Ишеналы Арабаевтар эң алгачкы биринчилерден болуп Владимир Ильич Ленинге кат жазышкан. Бул каттын бүгүнкү күндө эгерде ошол катты окуп турган болсок, мына ошол эки эркиндикке умтулуу, ошол эле бүгүнкү күндө козголуп жаткан кыргыз тилинин маселеси, мамлекеттүүлүктү, өз алдынча мамлекеттүүлүктү түзүү маселелери каралган. Мына ушул экиндей каттан кийин, андан кийин тарыхты билесиздер, 1925-жылы 30 жылдардын каты деген бул уже кимге жазылган? Сталинге жазылган. Мына көрдүңөрбү? Бул каттын башында кимдер турган? Мына өзүңүздөр көрүп өттүңүздөр, жанагы фильмди көрдүңүздөр, ошол эле Жусуп Абдрахманов, Ишеналы Арабаев, ошол Айдарбековдор, мына Иманалы Айдарбековдор мына ушулар турушкан. Бул каттан кийин, ушул каттан кийин бардыгы эмнеге алынган? Куугунтукка алынган. Эгерде мисалы биз тарыхты окуганда айрымдар айтышат, ошол репрессия бул ата бейит жана 138 киши деп. Бирок эгерде биз тарыхты алып көрүп турган болсок, ушул СССР системасы кураганга чейин куугунтук улана берген. Андан кийинки мезгилдерди айта турган болсок, бул репрессия, массалык түрдө репрессияны айтып атабыз, массалык түрдө репрессияда канчалаган кишилер кыргынга учураган. Ушул фильмдин авторуна Болот Абдрахманов агай бүгүнкү күндө 10 томдук китеп жазып чыгарды. Ошол 10 томдун ичинде биздин ата-бабаларыбыз, ошол эркиндикке үндөгөн инсандарыбыздын ар биринин ысымы такталып жазылган. Мына ошол эки китепте 20 миңден ашык жеке эле кыргыздар эмес, ошол эле украиндер, орустар, немис улутундагылар, поляктар, уйгурлар, дуңгандар, мына ошол эки улуттардын бардыгы киргизилген. Андан кийин мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, 1937-38 жылдагы массалык террор. Эгерде мен архивдик булактарын ачып карадым, ошол архивдик булактарда кыйноолорду көрүп, архивдик булактардан ушунчалык жаным кейип да. Мен бир эле мисалды айтайын. Караколдогу областтык архив бар. Мына ошол эки областтык архивде ошол 37-жылдагы түрмөгө түшкөн инсандар жазып атат. Кечинде дейт жана түрмөнүн надзирательдери атайын келип алып, эшикти аткылап, тир менен ойногондой атайын ойношот экен да. Эшиктерди аткылап, жана түрмөнүн камералар барбы? Мына ошол эки боюнча атайын арыз түшкөн экен. Ошол арызды кароо боюнча атайын Москвадан эмне келет? Комиссия келет. Комиссия келет да, комиссия кандай жыйынтык чыгарып атат? Эч кандай аткылоо болгон эмес деп. Көрдүңөрбү? Сөзсүз түрдө анын бардыгы жабылып жашырылган. Ошол кездердеги мисалы эгерде түрмөлөрдүн статистикасын карай турган болсок, Фрунзедеги ошол түрмө 120%ке толгон экен, Караколдо 110%ке, Нарында 100%ке, ошондой эле Таластагы дагы мына ушул экиндей 109-108%ке толгон экен. Демек, түрмөдө ошол мезгилдерде отурганга орун калбай калган. Мен бир гана эскерүүнү айтып кетейин. Сиздер билесиздерби, Ишеналы Арабаев, ошондой эле биздин Касым Тыныстанов агартуучулардын арасында Сатыбалды Наматов деген да агартуучу болгон. Бүгүнкү күндө Нарын мамлекеттик университетинин аты ушул Сатыбалды Наматов атында. Ошол Сатыбалды Наматов өзүнүн 34 жашына чейин өзү 40ка жакын китептерди чыгарган. Чоңдор үчүн алифбейни жазгандыгы үчүн ал дагы репрессияга кабылган.
Мына ошол экинде түрмөгө жатканда ал өзүнүн аялы ошо Алексеева, фамилиясы Алексеева болгон экен. Ошол фамилиясы гана ошол эки репрессиядан сактап калган экен. Өзү кыргыздын кызы болгон. Эмне үчүн ошо Алексеева болгон? Анткени бул дагы 1916-жылдагы көтөрүлүш менен байланыш болгон экен. Ошол 16-жылдагы көтөрүлүштө ата энеси багы орус жазалоочу аскеринен набыт болушат. Каза болгондон кийин талаада тентип калган экен 2 жаштагы кыз. Анан ошо талаада тентип калганда ошол Алексеев деген бир орус келип туруп ошо багып алган экен да. Ошон үчүн фамилиясы Алексеева болгон. Экинчиден ал кыргыздардан чыккан биринчи акушер-гинеколог болгон экен аялы. Анан багы аялы түрмөгө баргандан кийин айтып да передачага эмне алып келейин десе, айткан экен, мага 5 килограмм пияз алып келип берди. Ойлогула, ойлоп көргүлөчү, түрмөдө жаткан адамга пияздын эмне кереги бар? Ойлосоңуз да, көрсө, эмне үчүн пияз деп айтса, көрсө жер төлөөдө жатат экен алар. Ушунчалык жер төлөөдөн сыз өткөндүктөн, жаткыдай кроватьта болгондуктан ошо пиязды салып жатса, ошол сууктан сактайт экен пияз. Бул биринчиден. Экинчиден, ал ошол оорудан сактануу үчүн эмне кылышкан экен? Пиязды жешкен экен. Мына көрдүңөрбү? Бул ошол эки мезгилдеги бир куугунтуктоонун бири. Андан кийин мен айткым келет, бул 37-38 менен эле бүткөн эмес. Андан кийин диссиденттик кыймылдар жөнүндө кеп кылгым келет да. Бүгүнкү күндө ушул тарыхта дагы мына ушул эки тарыхтын барактарында бүгүнкү күнгө чейин айтылбай келе жатат. Бул дагы диссиденттик кыймыл мен өз көзүм менен көргөн окуялар. Мисалы ушул Рахим Мусубакунов, бизди окуткан агай Сабыр Аттокуров, ошондой эле мына Элмира да абдан жакшы макала жазды, Нурбековдор жөнүндө айткым келет да. Мисалы Рахим Мусубакунов мына 1967 жылы куугунтукка алынган. Мына ушул жаштар бүгүнкү күндө жаштардын, ушул студенттердин кыймылы жөнүндө сөз болуп атканда, ушул Рахим Мусубакуновдун тагдыры дагы студенттик кыймыл менен байланышкан. Өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндөгү ушул Разаков атындагы Кыргыз техникалык университети бар, ал кезде политехникалык институт деп аталган. Ошол институтта ал киши Рахим Мусубакунов өзү илимий проректор болуп иштеген. Анан проректор болуп ал өзүнүн багы жыйынтыктарын чыгарган экен. Ошол жыйынтыктардын ичинде айылдан келген студенттер, бул жерде да тил маселеси жатат. Айылдан келген студенттер өздөрү баягы экзамендерди тапшыра албай, мисалы көбү отчислениега кете баштаган. Мына ошол маселеден чыгыш үчүн Рахим Мусубакунов ошол матанализ, дифференциалдуу математика деген эмгекти кыргызча которуп чыгарган. Мына ошол эки кыргызча которуп чыгаргандан кийин бул кишиге куугунтук башталгандагы, анан ошол өзү окутуп баштайт экен да студенттерди, баягы кечинде атайын алып калып окутуп. Мына ошол эки студенттердин баары бул жаштардын кыймылын уюштуруп атат. Бул улуттук буржуазиялык көз карашта деп арыздар түшкөн жогору жакка. Мына ошентип ал кишиге куугунтук башталган. Куугунтук башталгандагы ал кишини ошол илимий проректордон алып, өзү мурун кандидат биринчилерден болуп илимий кандидаттыгын 1954 жылы жактаган экен. Ошол кезде доктордук диссертациясын жактаган турган экен, Москвадан жактаган экен. Жактаган турганда, ошондо бул жерде анын докторлук диссертациясында биздин эле ошол бийлик, партиялык бийлик тыюу салып туруп жактаттырбай койгон. Көрдүңөрбү? Анан студенттердин ошол кезде политехникалык студенттердин митинги чыккан экен. Азыр мына турбайбы Манас кинотеатры. Мына ошол жерге чогулушкан. Чогулушканда ал кишиге айткан экен, эгерде студенттерди кетирбесеңиздер, бул студенттердин баардыгы куугунтукка алынат деген. Анан ал киши алып айткан экен, студенттер, айланайындар, силер митингге чыкпай эле койгула, мен эле жумуштан алынайын, силер окуудан калгыла деген дагы. Ал кишини мына сен кыргыз тили дедиң беле, өмүр бою ушул кыргыз тилинде окутулган деп, бул кыз келиндер педагогикалык Маяковский атындагы бүгүнкү күндө Ишен Арабаев атындагы университет мына ошол жерге жиберген экен. Бир дагы макаласы чыккан эмес, докторлук иши дагы жакталган эмес. Бирок ошол киши каза болгондо өзүнүн окуучуларынын чогуу иштегендери боюнча айткан эскерүүсү боюнча каза болгондо дагы ушул кишиден коркушкан экен. Студенттер багыш ошол кезде бизде жанагы сельхозработа деген болчу, сельхозработада жүргөндө ушул агайдын каза болгонуна угушуп, студенттер өздөрү венок жасашып, гүлдөрдү терип ош жерден талаадан венок жасап баралы десе, үстүртөдөн буйрук келет экен. Бир гана правком барсын, бир дагы студент, бир дагы мугалим барбасын деп. Көрдүңөрбү? Ушул киши каза болгондо дагы
ошол бийлик корккон. Бул киши мына ушул эгемендүүлүктүн, мына бүгүн биз ошону баркын билбей атпайбызбы? Ушул эгемендүүлүктүн жемишин көрбөй көз өтүп кеткен адам да. Бүгүнкү күндө эгерде силер ошол техникалык университетке барсаңар, Разаков атындагы, ошол жерде табличка турат. Ушул университетте Ракым Усубакунов иштеп кеткен деп. Мына ошол эки киши бул дагы кыргыз тили үчүн өмүр бою өзүнүн жанын берген адамдардын бири болуп эсептелинген. Андан кийинки мына бизди окуткан Сабыр Аттокуров деген агай, бул өзү этнограф болгон. Ошол совет мезгилинде кыргыз элинин, бул этнография деген эмне? Этнографиянын ичине санжыра да кирет. Кыргыз элинин урууларын келип чыгышын, тарыхын басып өткөн гана, кыргыз элинин жолун басып өткөн жолун гана изилдеген илим болуп эсептелинет. Мына ошол эки этнографияны изилдеген үчүн бул адам дагы колунтукка алынып, мына бизге сабак берип жаткан жерде ал киши ошол эки университеттен алынып, жаштар менен байланышпасын деп, анан академияга жөнөкөй гана ошол кенже кызматкер болуп жиберилген да. Мына бул киши дагы мына ошол экиндей изилдөөлөрдү жүргүзгөн. Эми мен муну менен эмнени айткым келет? Бул эгемендүүлүккө келүү бул бир топ кыйынчылыктар менен канчалаган этаптарды басып өттү. Мына Динара да айтып атпайбы? Биздин жаштыгыбыз мына ошол эки эгемендүүлүктүн орошон жылдарына туура келди. Мына самиздат деп бүгүнкү күндө мына мен өзүм ошо окутуучу болуп окутуучумун. Бүгүнкү күндө эмне деген гана маалыматтар жок сиздерде мына. Ошол библиотекага жетпей эле мисалы интернет булактарынан алсак болот. Ксерокопия деген бар. Ал биздин убакта ксерокопия да жок болчу. Анан самиздат деп ошо кол менен көчүрүп, мисалы жанагындай жогору жактан келчү, бүгүн ошо Чекиров келбептир. Бизге ошол эки Кубат Чекиров эң алгачкы жолу ошо Солженицындын эмгектерин ошо кол менен көчүрүп жазылган ошол саргарган кагаздар болот эле да. Мына ошол экилерди алып келип кызыгуу менен окуп, ошону анан биз көп болуп отура алчу эмеспиз, бир 10-дон 5-тен болуп отуруп алып, анан ошол китептерди талкуулачубыз да. Ошо менен талкуулап, анан багы мезгилге жараша, мезгилдин нуруна жараша ушундай эгемендүүлүк күрөштөрүнө катышканбыз. Анан Динара да жакшы айтып атат, биздин ушул студенттик күндө мен бир гана окуяны айтып кетейин. Ошол биздин агайыбыз чыккандан кийин филармониядан баарыбыз баралы деп көрдүк. Анан агайды көргөндөн кийин бизде ошол кезде Динара айтып атат, бизде кандуу мисалы башка өлкөлөрдө Казакстандай, Прибалтикадай кандуу болгон жок, бирок бизде кысым болду деп айта алам да. Ошол эле партиялык биздин эле ошол окуу жайда да кысымдар көрсөтүлдү. Ошондо кандай кысымдар болду? Мисалы биздин окуубузга кысымдар болду, жолтоо болушту. Биздин группада мына ошол эки бир топ, мисалы Кулматов, Алмаз Кулматов, мына Динара, бул студенттер кызыл диплом менен бүтүшмөк да. Анан ошол эки дипломду жактоодо баардыгы эмне үчүн 4 алышты да. Демек бул жерде дагы бир кандайдыр бир кысым болгондугу. Биздин группа башталганда эле ошол гос бергенде диплом защитада айтышты, силер дагы ушунчалык активдүү катышкансыңар деген. Демек бул дагы бир кандайдыр бир кысымдын бир белгиси деп айта алам. Ошондой эле бизди мен өзүм үйдө жашачу элем, дагы бир гана эскерүүлөрдү айтып кетейин. Өзүм үйдө жашачумун, бирок ошол общежитияга биз ушундай талкууларга катышуу үчүн барганбыз, бирок биз митингге баралы деген оюбуз да жок болчу да. Общежитияга барсак эле бизди общежитияда баарыбызды жаап салыптыр да. Кетпейсиңер, ушул жака калгыла деп. Анан биз айттык, биз 2-3 кыз, биз общежитияда жатаканада жашабайбыз, биз үйүбүзгө кетели десе, декан келип туруп баарыбызды жаап салды. Эч жака барбагыла, чыкпагыла, митингге барбагыла, ушул жерде болгула деп. Анан биз эле тиги студенттер айтты, балдар айтты, биз митингге кетип атабыз деп. Баа көрдүңөрбү, эгерде канчалык кысым болсо, жаштардын умтулуусу ошол жака умтулат да. Анан баардыгы митингге кетип атабыз деди балдар. Анан биз айттык, биз кыздар эми кантип чыгабыз, биз чыгышыбыз керек да. Десек көрсө, биз кыздар ошондо Динаралар 4-этажда жашачу, биз 2-этажда бардык. Ош жерден жанагы эмелерди бириктирип, дорожкалар бар болчу, советский мындай чарала дорожка, ошол дорожкаларды бириктирип эле баарыбыз түштүк дагы, баарыбыз митингди жөнөдүк да. Мына көрдүңөрбү, бул дагы ошол кезде аң сезимдин бизди эч ким митингге барбагыла деп камап койгондо дагы биз ошондой жол менен түшүп алып, анан митингге кеткенбиз да. Эми азыр кезде жаш агай да жакшы айтып атпайбы? Жаштык, жигердүүлүк, жүрөк деген мисалы ошол кезде курч экен да. Мисалы азыр биз
экинчи этаждан ошондой мисалы элестетсем таң калам да. Эгерде мисалы дорожка мисалы эме болуп кетип айрылып кетип же жыгылып кетип мисалы коопсуздук болсо эмне мисалы жашообузга коркунуч туулат эле да. Бирок биз аны дагы ойлогон жокпуз. Ошол митингге барып өзүбүздүн активдүүлүгүбүздү ошондой көрсөткөнбүз да. Анан бул жерден студенттерге айткым келет. Албетте кээде мисалы макалалардан жаштардын ойлорун окуп мисалы эгемендүүлүк бул эң эле жөнөкөй мисалы бизге СССРдин тарашы менен эле келип калды деген бул ойго такыр мисалы эч кошула албайбыз. Эгерде тарых барактарынан карасак дагы ошол тарыхый маалыматтар дагы тастыктайт. Эгемендүүлүк эң оор келгендигин мына ушул эки окуялардан дагы белгилесек болот. Ошон үчүн жаштарга айтарым, силер мына бүгүнкү күндө ушул коомдо ушул активдүүгө катышып, мейли саясий болобу, ар бириңер өзүңөрдүн ишиңерди жеткиликтүү, жигердүү кесиңер коомго кошкон салымыңар мына ошондо болот деп ойлойм да. Анда азыр талкууга убакыт берелик. Жанакындай эле 4-5 суроону бириктирип, убакытты экономдош үчүн берели. Кимде суроо болсо кол көтөрө берсеңиздер болот. Эмиль агай азыр келет. Мынакей азыр келе жатат. Беребиз, убакытты экономдойт. Сіздерге разылық, ушундай биздин Кыргызстан эгемендүүлүгүндө ушундай ат көтөргөн сороолор бар экенин дагы жолдогон сыналып отурабыз десек болот. Негизинен мен суроом мындайча да, сиздер ошол студент кезиңиздерде мындай болуп көрбөгөн кыйынчылыктарды жон тереңиздер менен сезип көрсөңүздөр да. Азыр биз деле ошол студентпиз. Анан ушундай сиздер сыяктуу активдүү болот десек, ар кандай мамлекеттик университеттердин дээрлик барында десем болот. Эми тааныштар аркылуу угуп атабыз. Дагы эле кысымдар болуп жатат депчи, мисалы үчүн начисление болосун деген сыяктуучу. Ошондой жактарга сизде өзүңүз Арабия университетинде сабак берип жаткан болсоңуз, сиздерде да ушундай бир кандайдыр бир деңгээлде ушундай кысымдар болобу студенттерге, ушундай уккансызбы? Саламатсыздарбы? Жакшы болду. Рахмат. Мен сиздер айтып атканда Мартин Лютер Кингди эстеп кеттим да. Ал киши студенттер менен чогуу иштешкен. Биз көп тарых боюнча момент болуп атат да суроо берүүгө. Биз кыргыз эли байыркы элдер дейбиз да, бирок эмнеге биздин тарыхыбыз, маданиятыбыз Цымансен же Радуловдун жазып кеткендеринен эмес, именно кыргыздар өздөрү иликтеп, тереңдетип, жаңылантып чыгарууга аракет жасоодо же каражат жетишпей, эмне жардам керек, канткенде тарыхыбызды өзүбүз тааныйбыз деген суроо да. Рахмат. Дагы кимде суроо бар? Микрофон жогорайта берейинби? Азыр тарых боюнча аябай жакшы айтып кеттиңиздер. Биздин эгемендүүлүккө канчалык кыйынчылыктар менен жеткенибиздин, анан мен сиздерден тарыхчы катары оюңуздарды билгим келип атат да. Горбачев бийликке келип, анан СССР таратпадыбы? Анан сиздердин мындай тарыхчы катары көз карашыңыздарда, эгер ал эмес, башка бирөө президент болгондо балким СССРди таратпай калат беле, мындай ошо кандай көз караштасыздар да? Анткени ошол Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болсо, бизде канчалаган эр азаматтарыбыз репрессия болду, атууга кетти, мындай көп жыл талашып келди да, бирок бизде СССР эмеге туруштук берип келип туруп, анан 90-жылы Горбачев келип барып мындай таракатып салды да, ошого тарыхчы катары көз карашыңыздарды билгим келет. Анан Эмиль агайга суроом бар болчу, берсем болот. Эмиль агай, сизди кыйын саясатчы катары билебиз. Просто демократиялык кыймылдын мүчөсү катары да азыр аябай мыкты эмне айттыңыз. Анан мен сизге суроом да, сиз Кыргызстан эгемендигин алганга чейинки да убакытты көрдүңүз, алгандан кийин дагы саясатта көп жыл жүрдүңүз. Анан суроо, сиз кандай ойлойсуз, биздин идеология туура эмес болдубу, же бизде башкаруучулар балким мындай слабый болдубу? Эмнеге биз азыр мындай өзүбүзгө коңшу мамлекеттерге караганда биз мындай
сөзүн ачык эле мындай 10-15 жыл мындай арттабыз да, мындай Өзбекстан, Казакстанга караганда биз аларга караганда мындай алдыракта чыкканбыз да, мисалы Союздун алдынан мамлекеттерден. Анан сиздин көз карашыңызда биз идеологияны балким туура эмес тандап алдыкпы, же балким биз жол башчыдан ката кеттикпи, ошол боюнча сиздин оюңузду билгим келет. Дагы бир суроо болсо ошону. Аябай кызыктуу болду, баарыңыздарга рахмат. Белгилеп кетким келет. Бизде мектепте сабак берип жатканда тарых сабактары такыр кызыксыз. Анан азырда окуп жатканда да бир кызыксыз нерсе айтат деп келген жокмун. Анткени буга чейин тарых жөнүндө толтура сессияларга эсимденгенкине катышчумун. Анан тарыхты бизге Македония, Рим, анан үйрөтөт. Анан Кыргызстанга келгенде эле 840-жылдагы улуу кыргыз өлөтүн үйрөнүп, анан 21-кылымда азыркын үйрөтүп болду да. Эмне үчүн азыр албетте бул система образованиянын кемчилиги болушу мүмкүн. Балким аны баарыбыз эле билип атабыз, бирок андан мурун дагы башка себеби барбы дейм да. Сиздердин айтканыңар аябай кызыктуу. Анан эмне үчүн тарых сабактары бул жака баардык окуучулар келе бербейт да бизге окшоп. Чоң рахмат. Бул биринчи суроодан баштасак, Кыргызстандын тарыхын бизде башка адамдар жазат, башка улуттар, эски мурун орус изилдөөчүлөр, тарыхчылар, ак кишилер тырмакча айтканда жазып келген. Эмне үчүн өзүбүздүн тарыхыбызды өзүбүз изилдебейбиз деген суроо келди. Ушул суроого жооп мага айтылды окшойт. Ага чейин алдыда да бир студент айтып өттү. Азыр ошо катар менен жооп берейин. Абдан жакшы суроолорду бердиңиздер. Албетте мына ошондойки бул маселе тарыхчылар арасында, коомчулукта да абдан талкууга түшүп келатат да бүгүнкү күндө. Биздин тарыхыбыз эмне үчүн мына ошол эле 30 жылдан берки, мисалы биз өзүбүз окуган студенттик күндөгү 30 жылдык эле ошол кезде жазылган тарыхты эле бүгүнкү күндө тилекке каршы окутуп келатабыз да. Чындыгында изилдөөлөр жүрүп жатат. Эң мыкты изилдөөлөр жүрүп жатат. Бирок эмнегедир окуу куралдарына ошол эле мектептин орто окуу жайлары жана ошондой эле жогорку окуу жайларында дагы эле болсо ушул киргизилбей келатат. Бир эле мисал айткым келет да. Мисалы басмачылык кыймыл. Мына эсимде Элмира менен Гүлзатта жакшы изилдөөлөр жүргүзүп келди. Кулакка тартуу маселеси, басмачылык кыймыл, кулакка тартуу маселеси. Ошондой эле мына экинчи дүйнөлүк согуштагы туткун маселеси. Мына согушта деген сөзсүз түрдө туткун болот, согуштун эки тарабы бар. А бүгүн биз болсок ошол эле согушту окуп келатабыз, согуштун башталышын окуйбуз, бүтүшүн окуйбуз. А бирок ошол тагдырлар эмне болду? Ошондогу адамдардын, инсандардын тагдыры эмне болду? Дагы эле болсо ошолор окулбай келатат. Андай эле кулакка тартуу боюнча мисалы ошол биз айтабыз көтөрүлүш болгону. Анжан көтөрүлүшүн окуйбуз, андан кийин эле 1916-жылдагы улуттук коштондук көтөрүлүштү окуйбуз. Ал эми совет мезгилинде көтөрүлүш болгон жокпу? Кандай көтөрүлүштөр болгон? 1930-жылдардан тартып 33-жылдарга чейин Кыргызстандын аймагында айрым такталбаган маалыматтар боюнча 20-дан 30-40ка чейин көтөрүлүштөр болгондугу айтылып жатат да. Мына ошол коллективизацияга каршы көтөрүлүштөр жөнүндө. Ошол эле көтөрүлүштөрдө бир эле мисалы Таласта, Дмитриевкада жана Дмитриевкадагы түрмөнү бошотуу үчүн 1930-жыл 200 киши атылып атат. Ошо түрмөнүн жанында. Бул боюнча маалыматыбыз барбы? Дагы эле болсо маалыматыбыз жок. Андан кийин Көк-Аркын деген жерде, ат башында дагы ошо 31-жылдагы көтөрүлүштө 200 киши атылып атат. Бул боюнча маалыматыбыз барбы? Маалыматыбыз жок. Ал эми Темировкадагы мына чолок көтөрүлүшү да бар. Эмне үчүн чолок көтөрүлүш? Бул тез арада басылган үчүн чолок көтөрүлүшү да бар. 32-жылда. Мына бул боюнча көтөрүлүш боюнча бүгүн маалыматтар табылып атат. Бул боюнча маалыматыбыз барбы? Маалыматыбыз жок. Баскоондогу көтөрүлүш, Балыкчыдагы көтөрүлүш, түштүк жактагы, Оштогу, Сузактагы, өзгөндөгү муну санап отурсак, саны жетпейт. Демек биздин тарыхыбыз кайрадан каралып чыгыш керек. Абдан жакшы суроону берип атасыздар, мына сиз дагы айтып атасыздар, мына ошолеки тарыхты жазуу боюнча. Бул сөзсүз түрдө бул келечек мыйзам ченемдүү нерсе. Окуу куралдары кайрадан каралып, толукталышы бул мыйзамдын бир талабы да. Өзөдече сизге эки суроо берилген, экинчиси Арабаев университетте кысым студенттерге бар. Абдан жакшы, бул дагы суроо. Биз өзүбүз менен Динара экөөбүз айтып атабыз, жаштыгыбыз 86-жылдан 91-жылдарга ошо Орошон мезгилге демократиялык кыймылдардын башталышына туура келди.
ошол кездеги эле талаптар бүгүнкү күндө аткарылбай жаткандыгы бизди өкүндүрөт да. Биздин койгон талаптар ошол эле маселелер болчу. Тил маселеси, тарыхты кайра карап чыгып, анткени биз тарыхчылар катары ошол кезде жаш тарыхчылар коому ушул эле маселелерди көтөргөн ушул. Тарыхты кайра карап чыгып, окуу куралдарына киргизүү. Тилекке каршы ушул маселелер дагы эле болсо аткарылбай жаткандыгы бизди ошол мезгил жана бүгүнкү биздин уже биз 50ден ашып калдык да, дагы эле аткарылбай жаткандыгы бизди өкүндүрөт. Анан студенттер боюнча куугунтук бизде Арабаевда жаштардын кыймылдары бар, бирок куугунтук боюнча мен андай куугунтукка кабылган студенттерди көрбөптүрмүн, бирок дагы эле болсо ушул жаштардын оюн, мисалы, саясатка байланыштуу болуш керек да. Эгерде бул саясатка туура келбейт, муну сен кое тур, муну айтпай эле кой деген сөз түрдө андай кысымдар бар да. Чоң рахмат. Кийинки суроо Эмиль агайга койгон. Горбачевдун СССРдин кулашынан орду. Андан экинчи суроо Кыргызстандын негизи Горбачев болду, болбойбу, бул тарыхый зарылчылык бар да, тарыхтын өзүнүн жолу бар. СССР үчүн кулады. СССР Горбачев болгондон кулаган жок. Анткени СССР деген мамлекетте экономикалык түзүм, экономикалык ички мамилелер туура эмес багытта кетип калган. Мына эч кимге мындай жашыруун эмес, мына улумун бүт эле билет, 80-жылдарга карата эч ким иштебей калган. Иштейин киши жок болчу. Эптеп бүтүн уурдап сурдап, жашырып окат кылууда, колхозда да эч ким иштебей калган, жумушчулар да иштебей калган, шыл эле иштеди атуу болуп калганда. Ошонун аркасында бул жана жумуштун өндүрүмдүүлүгү деген бар. Эгерде мына ошол эле Америка кайсы бир буюмду $1 жумшап чыгарып атса, биз Советтер Союзунда 10-100 доллар чыгарып ошону эле жасайсың. Чыгым көп. Ошентип отуруп, мына баягы 70-80-жылга карата Хрущев коммунизм курабыз деп, анан Хрущев кеткенден Брежнев келип, мына өзгөрүү болуп атат дегенди, мына Советтер Союзунун азыр Россия деле ошондой нефть, газ, алтын деген толтура, ошонун эсебинен бир аз турмуш тоңогон. Ошон үчүн азыр улуумундар Советтер Союзу социализм десе эле где-то 70-жылдан 80-82 жылга чейин 10 эле жылды эстешет да, ошол кезде салыштырмалуу түрдө мындай бир турмуш оңолгонсуп калган. Дүкөндөрдө кийим пайда болуп калган, тамак аш пайда болуп калган, элдер телевизор, холодильник алганга мүмкүнчүлүк болуп калган. Анан кийин машина сата баштады элге, ушундай нерселер, жылыштар болуп калганда эл ошону эле эстей берет да. Бирок ошонун баасы кандай болду? Анан бул капиталисттик деп коебуз бизден. Капиталисттик өндүрүш менен бул социалисттик өндүрүштүн өкөнүн атаандаштыгында Советтер Союзу атаандаштыкка чыдай албай калды. Колунан келбей калды. Мына ошонун аркасында жана Горбачевдун убагында аны азыр айтса ишенбейт. Дүкөнгө кирсеңер эчтеке жок болчу. Эчтеке жок мындай. Бош дүкөндү элестете аласызбы? Туз жок, кант жок, чиреңке жок. Элге тамак ашты талон менен бере баштады. Мына мен ошо 87-жылы депутат болдум эле рай кеңешке. Талон туурабы? 200 грамм май, 200 грамм кант, 2 сигарет бир айга, 2 бөтөлкө арак, талон берет, ошо менен барып сатып аласың. Сатып алганда да барсаң эле турбайт да алчы. Жумушта отурган баары тең ошондой. Мына мен иштеп жүрдүм, булар иштегенде кайсы дүкөнгө түшүп каякта бар экен. Анан эгерде баланча дүкөнгө май түштү десе, бүт баары жумуштан кетип калып, эртеден кечке очередте туруп, ошо майды сатып алган жумуштан себептүү деп эсептелчү. Эч ким урушчу эмес, туура эмесе май алганы кетип май түштү. Бүт баары кетет ошол жака. Ошондой заман болуп калган да. Мына сигарет, 2 пачка сигарет бир айга берип, талон менен берчү. Mo остановкаларда мына Бишкектин ичинде ошону орус кемпирлер каяктан алат билбейм. Mo заводдордун астынан чогултат болуш керек. Эл көп жерде мына могу Ленин завод мына чирип турат азырчы. Ушул жерде 15-20 миң киши иштечү. Жанагы литровый банкалар менен бычок деп койдук, там экен калды. Ошону 1 литр кылып жан семечке сатканда коюп алып сатып отурчу остановка. Ошону алчу дейт. Анан кантип кулабайт мамлекетчи? Кулайт да. Бирок аяк жагында Горбачев аракет кылды. Союздук республикалардын укугун кеңейтип, жаңы союздук келишим түзүүгө.
жаңы союздук келишим түзүп, укуктар анткени 36-жылкы СССРдин конституциясында ар бир союздук республика суверендүү деп жазылган. Это союз советских суверенных республика, ар бир өзүнүн суверенитет, бирок ал кагазда иш жүзүндө суверенитет кылбай эле башка өзү кылып эле башкарып атышат. Бирок ошол суверенитетиңерди алгыла, бирок мындай конфедерация түрүндө жаңы союз түзөлү деп даярдап атышкан. Орто жерден көбүнчө ушундай болот, бул военныйлар чыдамы жок да. Алар ушинтип отурабызбы, күч менен эле басып туруп анан кийин СССРди сактап калабыз деп көтөрүлүш чыгарып ишпейди. ГКЧП деген ат менен белгилүү. Туурабы? 91-жылдын 18-19 августунда коргоо министри, КГБ, милициянын чоңу СССРдики. Анан ошондой эле чогулуп туруп, государственная комиссия по чрезвычайным положениям түзүп, Горбачевду болсо тиги курортко камап коюшуп чыгарбай, анан мынакей Горбачев ооруп атат, иштелбей калды, бийлик бизге өттү деп Янаев дегенди башына түзө калышкан. Бирок бийликти кармайып кала албай калышты, ошо менен СССР кулап, биротоло кулап калды. Тигилер тездетип ишти, булашынчы кармап калабыз деп тездетип ишти дагы. Горбачев ойлоп аткан жана жаңы конфигурациядагы Советтер Союзун сактап калабыз деген ишке ашпай калды да. Бул эми бул менин оюмча негизин алганда, эгерде мына Кытайдын мисалын көрсөтүп атпайбы, эгерде туура саясат болуп, ички жана экономикалык саясатты, социалдык саясатты туура нукка бурганда, балким сакталып деле калмак. Мына Кытайдын мисалы, Кытай 91-жылга чейин жашоо деңгээли, ички абалы боюнча бизден бир 100 эсе артта болчу. Аябай эле жакыр кедей болчу. Азыр болсо абдан май мамлекет болду. Дүйнөдө биринчи экономика болуп калды азырчы. Жан башына санаганда экинчи на душу, анткени эли көп. А эгерде өзүнүн экономикасынын көлөмүн алса, биринчи болуп турат. Эң чоң экономика. Бирок эми тагдыр ушуркен Советтер Союзу атаанда чыдаган жок. Бул конкуренция деген ошондой да кулап калды. Анан жана айтып атпайсың, бул Өзбекстан бизден астыга кетти, Казакстан астыга. Жок, астыга кеткен жок. Эгерде мындай тетигирээк, тыксыраак иликтесеңер, адамдык өнүгүү деп коет, человеческое развитие. Ошо адамдын өнүгүүсү, коомдук өнүгүү, жарандык коомдун, жалпы эле коомдук аң сезимдин өнүгүүсү боюнча биз 4-5 кадам астыда турабыз. Биз астыда турабыз. Жашоо жалпы мындай элди мындай жалпысынан алып туруп караганда жашоо деңгээли боюнча астыда. Биздин айылдагы элдин жашоо деңгээли менен ошол Өзбекстандардын тет айылдары, Казакстандын тет айылдарын салыштырсаңар, биздики астыда. Биздин эл жакшы жашайт аларга карагандачы. Бирок мамлекет жарды биздечи, мамлекет жарды. Аларда мамлекет бай, эли биздикинен жакырыраак. Биз мамлекетибиз жакыр, эчтекебиз жок, а эл жакшы эле жашайт. Тигилерге салыштырганда абдан эле жакшы жашайт. Бул эмнеден? Биринчиден, чынын айтканда, ушул 91-жылдан баштап 2005-жылга чейинки Акаевдин доорунда 2000-ге чейин Акаев жасаган реформалар абдан терең болчу. Бардык багытта, бул экономикада аласыңар, финанс аласыңар, айыл чарбасында абдан терең реформалар жасалган. Ошондо мына жер реформасы, жерге жеке менчиктин берилиши, жөнөкөй сөз менен айтканда, кыргызча элдин баарын айдап туруп, жайытка айдап чыгып салды да. Анан бара жайытка чыккан малдай болуп жана кар тээп, астынан чөп таап, оттогонду көндү элчи. Ар бир адам өзүнүн оокатын өзү кылганга көндү. Өз оокатын өзү пландап, өзүнүн үй бүлөсүнүн бюджетин жана чарбасын пландаганга биздин эл аябай көндү. Эч өмүрү соода кылганды уят көргөн эл соодага үйрөндү. Жана миграция деп тияк бияка барып курулушка үйрөндү, башка нерсе көрдү. Эл көп эле астыга жылды. Мына ошол реформанын жыйынтыгы менен бүгүнкү күндө биздин эл, жалпы эл мамлекеттен көз каранды эмес. Күндө өкмөттү алмаштырсаң дагы элдин жашоосуна таасири жок. Ар мындай жеке жашоо болгондо бюджетте проблема болот, бул бюджеттик айлык бериш керек, пенсия бериш керек дегенге проблема бар. А так мына эшмат, ташматтын айында ошол эле коюн багат, ошол эле карточкасын айдайт, ошол эле ишин жасайт да, туурабы? А өкмөттө ким болуп атканга тиешеси жок. Эртеси башка өкмөт болсо деле ошол ишин кылат, жок болсо деле ошол ишин кылат. Ошону картошкасын өстүрөт, ошону сатат, ошо менен оокат кылат. Мамлекеттин тиешеси жок анын жашоосунда.
Бұл реформаның чоң жиынтығы бұл. Біз мындай аңдап сезбеген менен биздин коомдогу мындай жеке эркиндик, демилгеге эркиндик, анан эркин басып, эркин каалаганын жасаган чоң жетишкендик. Эми мунун үзүрүнө жеткендей биз баягы ийне чыгарып жасай албаганыбыз өзүбүз күнөөбүз. Өзүбүз күнөөбүз. Бул жерде дагы көп нерсе жасаш керек, көп нерсе уюштуруш керек, көп нерсени тизиш керек. Эми бул абдан узак сөз да. Анан жана бир сурооңду азыр. Идеология. Идеология туп-туура. Идеология мына биринчи күндөн баштап биздин идеология бул мамлекеттик эгемендүүлүгү, мамлекеттүүлүк идеясы. Мына ошого идеологиянын негизинде Манас Миңөттү, Акаев Момдоолун тилеген Манас жана кыргыз мамлекеттүүлүгүнөн китеп жазды. Бирок бир нерсени биз көз жазында калтырып, колубуз тийбей жасабай койгон. Бул ошо кезден бери келаткан ошо мамлекетти башкаргандар, анын ичинде мен ошондой эле биздин улуттук профессура, идеология тармагында иштеген мугалимдер, окумуштуулар баарынын күнөөсү эмнеде? Biz ошол идеологияны, ошол аң сезимди иреттештирип, системага салып, жаштардын башына коюп, тарбиялап, үйрөтүп, көрсөткөн жокпуз. Биз мындай болгондо бытие определяется знание, турмуш өзү үйрөтөт дегенде эле кете бердик айткан жокпуз да. Мен буга бир эмеде келдим да, мына 13-жылы, 13-жылы көлгө барып калдым, губернатор. Анан ошол эле Ысыккөл мамлекеттик университеттин мугалимдери менен жолугуп, анан аларда экономисттери бар, коомдук илимдери бар, анан ошолордун бул көлдүн жанагы өнүгүүсүнө мындай бир теоретический акыл эс, аң сезим, теория жагынан бир жардамы кандай болот деп ушундай жолугуп сүйлөштүм да. Ошол жерде мугалимдердин эми бар эмес, көпчүлүгүнүн айткан сөзү, берген суроосу, берген сунуштарын карап отуруп, чынын айтканда төө чачым тик турду да, бар болсо турмактан жок болуп көрүнбөй калды. Анан көрсө биз мына 30 жыл эгемендүүлүк деген менен биздин аң сезим, айрыкча ошо профессуранын аң сезими Советтер Союзунда калып калды. Алар ошол жакта жашап жүрөт. Ошол жактын категориялары менен ойлонот, ошол жактын категорияларын сүйлөйт, ошону суроо берет, ошону талап кылат экен да. А ошолор өзүлөрүнүн тетик Советтер Союзунда калган аң сезим менен мына балдарды окутуп атат. Айткан сөздөрү бүгүнкү турмушка дал келбейт. Эски түшүнүк айтат, балдардын бүтүп коюп, улгоп коет, бүттү да. Көрсө мына эң чоң каталыгыбыз ушу да, биз аң сезим менен иштеген эмеспиз. Biz özümüz buna reforma kılsak, anan ki bunu kılsak, tüyünü kılsak, anan ki bu birlik jaraba kaldı. Çınını aytkanda birlikler en üçün ketip otur. En başkısı, ben bir kult degen bir angeme жазгам кичинекей. Başkaruuda mıyzamdan çıkıp ketкен. Mıyzamның чегинде туруп, mıyzam менен иш кылса эчтеке болбойт болчу. Өзү мыйзамдын сыртына чыгып алып, коронун сыртына чыгып алып башкарганда болот. А сен мыйзам аркылуу шайлоо менен, башка менен бийликке таасир эте албай каласың. Эчтеке кыла албайсың. Шайлоого барып биттен салсаң, каалаганын шайлатып коет. Эчтеке таасир этпей калгандан уламанан жана толкун чыгып кетип отурат. Өзүлөрү мыйзамдын сыртында турат, өзүлөрүнө мыйзам иштебейт, өзүлөрү мыйзам астында жооп бербейт, а калгандары жооп бериш керек. Бул акыйкатсыздык, акыйкатсыздык. Мына ошонун негизинде, мына ушу 20 жыл, 30 жылдан бери биздин аксаткандагы, ала салдырган нерсе ушу да. Бийликке келген киши мыйзамдын сыртына чыгып кетип калат. Мен жооп бербейм, менин жанымдагылар жооп бербейт. А калганы баары жооп бериш керек болуп калат. Катуураак сүйлөгөнү биринчи очередте жооп берет. Сүйлөбөсөң иши жооп бербей калышы мүмкүн. Ушундай да. А бул өзү ушул акыйкатсыздыктын өзү коомду кыжынтат, коомду козутат, коомду көтөрөт, анан кийин революцияны жанында көтөрүлүштү, көңтөрүштү жөнөкөй кишилер жасабайт. Бийлик жасайт. Бийлик өзү көтөрүп, өзү алып келет да, өзүнүн аракети менен. Мына ошол жагынан аксадык да, ошол жагынан аксадык. Эми азыр биздин артыкчылык деп, мына жана стратегия деген дайыр кызык нерсе. Ошол эле стратегия жазгандарды көп эле мен көлдө да стратегия жазалым деп анан специалисттер чогулттум. Анан Бишкек шаарынын стратегиясын жаздым, мен экономика республиканын стратегиясы деген жагендер отурат. Сурап калдым. А стратегия деген эмне? Стратегия деген стратегия жок, стратегия деген эмне болот десе. Ну стратегия деп план деген анда планда эле жазып коет.
программа. Анда программа деп жазып, эмнеге стратегия деп жазып. Силер дашын ойлангыла стратегия не деп. Шынын айтканда, тереңирээк окуш керек, терең түшүнүш керек да. Анан бул азыркы айтып аткандардын баары эле эмнеде, жанагы айтып аткан бир эле нерсеге токтойт. Өзүбүздүн улуттук менталитет. Биз кыргыздар негизинен чөп башылап. Кандай маселе болсо да терең кирген каалабайбыз. Үстүнөн билесиң чөп башылап. Бүттү ошо жетет да. Билем дейсиң. Билесиң, макул. Бирок ал эмне деп ылдыйлай баштасаң билбейт да. Көп ушундай. Анан дайыр суроого жооп берейин деп аттым эле. Эмне үчүн жана кыргыздын тарыхы деп атпайсыңар, орустар жазат. Орустар жөнүндө жазган эмес, ушуну айтып коюш керек экен. 20-30 жылдары эмне үчүн орустардын мен кыйын деген тарыхчылары, тилчилери бүт кыргызды жазган. Мына тарыхчылар силер үчүн да. Анткени буга атайын проект катары Жусуп Абдрахманов иштеген. Ал мына Маяковский деп бүт жанагы тетиги орустардын ошол кезде элитасы менен жакын мамиледе болгон. Анан кийин бияктан идея көтөрөт да, биз кыргыздар эски элбиз, өзүчө болобуз деп. Ошону теориялык жактан кантип обосновать керек, негиздеш керек. Ошондон ал суранган. Кыргыздар жазгылачы. Анан ошондон кыргызский великодержавие, анан баландай тетигинде кыргыздын баары ошондон чыкты да. Мына бүт ошол кез. 25-жылдан баштап аягында Малов жазып келип ал Жусуп Абдрахманов өлүп калган, үлгүрбөй калды да. Жана Малов да жазып келди да, ал дагычы кыргызга письменность. Эгерде Жусуп Абдрахманов убагында үлгүрүп ошол кезде чыгып калганда, азыр Орхон эрисине эски письменность деген кыргыз жазуу деп дүйнөгө таанылмак. Ал болсо жазып келет 40-жылдары. Жусуп Абдрахманов жок, эч ким жок. Бизге келет да, мен жазып келдим дейт. Жазып келсе, койчу дейт, 17-жылдан бери эле киши болгонбуз. Баягы кыргыз жазуусу койчу деп эметпей коюшат, коркуп коюшат. Чыгарбай коюшат. Бирок архивге таштап кетиптир, азыр архивден алып чыгып атышпайбы жанагы кол жазмасын. Ал болсо кетип калат, бир кол жазмасын берет. Ошо менен кетип калат дагы. Анан барып алып туруп, анан эмгегим бекер кетпейт да. Анан кыргызга письменность деген баарын Орхон Енисейский письменность оңдоп туруп, анан публикация кылат. Бүт дүйнө ошол жанагы ошол таластан баштап Енисейге чейин таштача келген тамга менен жазылган тексттердин көбү жана ошол именно Руниске Орхон Енисейскийге ошол система бир түзүмгө келгендерди эмне деп тааныйт? Орхон Енисей жазуулары деп тааныйт. Кыргыз жазуулары деп таанылып калганга шанс болгондо жазылган. Мына тарыхчылар эмне үчүн азыр болсо мына бүгүнкү күндө биздин мына тарыхчылар айтып атпайбы, жанагы айтып аткан агайлардын баары мына эски мун. Бүгүнкү күндө архив менен иштеген ошол эле мына орустун эле архивин алалы, биринчи жанында турат. Биягы Иран, Персиянын архиви турат, биягы Кытайдын архиви турат, биягы монголдордун архиви турат, эски монгол. Биягы Индиянын архиви турат. Бир дагы адисибиз жок. Жок. Мына Сансыбаевич, Мурат Сансыбаевич, Иманали Кытайда иштеп турду ошосто. 3 жыл ошол айткан 3 жыл издедим дейт да. Монголдор менен сүйлөштүм дейт. Эски монгол тилин үйрөнгөн тарыхчыны окутканга 7 жыл. Bir orun bereli, bir kişiler жібергіле десе, таппай қойдың дейді. Оқысын десе, анан эмне болуп, анын не кереги бар дейді. Да, эски монгол тил, анын эски монгол тилинин не кереги бар. Бирок ошондой болуп атпайбы. Биз өзүбүздүн тарыхты өзүбүз казып, өзүбүз таап келгенге дараметибиз жетпейт да. Мына Кыяс Молдокасымов 3 жылдан бери ыйлап жүрөт. Кытайлар 3000 жыл мурдагы тарыхты кыргызча которуп берели деп атат. Топтоп коюшту Кытайча. Биз котор акча тапсак эле алар которуп туруп кыргызча чыгарган атабыз десе, мына бүгүнкү күнгө чейин кыймылдабайбыз. Ана баягы ал айтты го, тиги жана өзү көп жылдан бери багбан болуп чоң алмат экен. Ошону сатып туруп, ошону сатып жасатам мен намыс үчүн деп жазды Фейсбуккачы. Эми өзүбүздөн болуп атпайбы мунун баары? Жанагы эле мен айткан кайдыгерлик сыяктуу нерсе да бул эле. Кайдыгерлик сыяктуу нерсе. Өзүбүздүн тарыхты өзүбүз жазганга дараметибиз жетпейт. Ошон үчүн бүт үмүт, тилек силерде жаштар. Захмат, жалко, что мы не смогли задавать вопросы побольше, да? Особенно к Эмильбеку Салаватовичу, особенно учитывая, что сегодня было очень много сказано, и на самом деле мы поняли, что свою историю мы мало знаем. Мы ее практически не знаем. И
архивы, я бы предпочла работать с архивами нашими, но они закрыты до сих пор. Но тем не менее у нас есть исследователи и люди, которые помнят эти времена. И на нашей сегодняшней, на этой панели у нас есть возможность познакомиться, потому что Эмильбек Саламатович в то время был активным активистом, на его глазах все это проходило, и он помнит. Гульзат Эже, Динара Эже, они тоже участвовали, они были вот такими гражданскими активистами, тогда участвовали, а сегодня исследуют и делают исследования там, где у нас большие дыры, да, вот, в истории. И я хочу сказать, что да, по 2016 году официальных академических исследований пока мало, но они идут. И вот исследования Гульзады Абдалиевой об этом очень много показывают. И эта перспектива, она у нас открывается, возможности есть. Например, в августе этого года мы планируем такой памятный тур вокруг Иссык-Куля по местам 2016 года. Мы вот как раз таки Гульзат Эже, Динара Эже и Эмиль Саламатович, мы как раз вместе хотим в нем участвовать. И то, что мы будем делать, это не в рамках какой-то официальной науки или чего-то такого, это то, что называется гражданская наука. И мы уже говорили, что позавчера мы издали книгу и презентовали концепт, который называется «Гражданская наука и гражданский активизм в Кыргызстане». Книга о том, как мы идем к свободе. Я хочу поблагодарить Бибеке, Владимирович, придем сюда. Я по одному торжественно. Вот такая книга, мы ее издали. Надеюсь, вам будет это интересно. Вот. Из типографии пока вышло всего 20 штук. Вот мы их раздаем. Да, когда из типографии оно выйдет больше, мы потом самым активным участникам, я думаю, тоже подарим эти книги. Спасибо большое. Гульзат Эже, просто хочу сказать, что Гульзат Эже очень интересно рассказывала как раз про диссидентство и про Усубалиева. Мне кажется, просто Эмильбеке это родственник, да. Надо все это записать, списать, его судьбу, историю обязательно нужно записать. Рахмат сизге, вы не уходите сейчас на купе, у меня есть чем поделиться. Да? А теперь Гульзат Эже, вы хотите? Очень ценю и уважаю Гульзада Абдалиева, исследователей новейшей истории Кыргызстана. Гульзада Абдалиева, Гульзат Эже Абдалиева как раз таки исследует тему чувакское восстание, да, в Кыргызстане. История 2016 года. У Гульзада Абдалиева очень много интересных исследований. Я надеюсь, что мы еще увидим, Гульзат Эже поделится. Вы знаете, все, кто был на заре, кто говорит про независимость, все вспоминают, как они были митинги, движения, голодовка. И все вспоминают такую молодую девчонку активную, Динару, которая участвовала. Когда была голодовка, она своему учителю приносила воду и помогала, опекала, и активно участвовали. Эти девчонки спускались со 2-го этажа общежития, потому что их не пускали. Они рисковали дипломом, образованием, но они понимали, что это все речь о будущем. Поэтому вопросы задать вы не успели, но у нас сейчас будет чай, кофе, и у вас есть возможность задать вопросы, которые мы не успели это сделать здесь. Поэтому чай.